Саламатсыздарбы? Биз картага акча которуу боюнча сабак тартууга туура келди. Эч кандай банкка барып, очередке турбайсыздар. Бул кадимки эле терминалдан акча которсок болот картага. Бул жерде терминал азыр ар бир айылдарга, магазиндерге коюлуп калган. Бул биз кадимки билген терминал. Терминалдан «Финансовые услуги» деген бар, могунда турат. Ушуну басабыз. Бассак, бул жерде ар кандай картанын түрлөрү бар. Ал жерден «Далее» дегенди басабыз. Бул жерде дагы карталар бар: Виза карталар, зарплата алган карталар бар. Бизге керектүү Темир банктын картасы керек. Аны бассак, 118 цифралуу менен башталган картаны жазабыз. Бул жерди жазып толтургандан кийин, мына мен толтуруп койдум, «Далее» дегенди басабыз. Баскандан кийин атайын акча сала турган жер бар терминалдын, ошол жерге акча салабыз. Мен салдым бул жерге 1540 сом. Комиссия 1,5% алат экен. «Оплатить» дегенди басып коебуз. Мына, успешная оплата, уже которулду. Бул жерде чектин номери, сервис, реквизит, дата платежа, анан число чыкты. Бул жерде салынган акчанын суммасы, комиссия канча сом алынганы, анан мынча сом которулганы тууралуу. Кайрадан биз «На главныйны» бассак, кайра терминал моундай чыкты. Бизге терминал чек чыгарып берет. Ушундай тартипте картага акча которуп алсаңар болот. Убакытты дагы үнөмдөйбүз.